Я, булардын чуркаганын көрүп эле кайф да бу. Машалла. Негизи Ассалому алейкум, урматтуу Чабан Ютуб каналынын жалпы көрүп аткан жааматы, жалпыңыздарга айыл жеринен ысык салам деп бүгүнкү видеону баштадым. Чабан жашоо кимге кызык болгон болсо, төмөндөгү классты басканды унутпаңыздар жана ошондой эле «Поделиться» бөлүмүн дагы басып, бөлүшкөнү дагы унутпаңыздар. Себеби деген жер бар, сиздердин ошол басканыңыздар, бөлүшкөнүңүздөр бул Чабан аккаунтунун сөзсүз түрдө алдыга жылышына түрткү болот. Жалпы бөлүшүп аткан, класс басып аткан инсандарга терең ыраазычылык. Ошо сиздердин артыңыздан мен буюрса аста секин бир аздан кыбырып отуруп, алда көздөп кетип атабыз. Бүгүн эмне кылабыз? Бүгүнкү күндө Чабан жашоосунда кандай пландар бар, билбейм. План, негизи план менен жашабайм, бирок азыркы планым бар. Азыркы планым, себеби азыр муну кылам деп коюп, кийин кыла албай калган, бул өтө туура эмес нерсе болуп калат. Ошон үчүн азыркы убакта кетип аткан нерсемди айтайын. Моторго машинамды берген май тизимичи кандай болуп атат, кандай жок. Бүгүн 2-3 күн мурун барып, бир аз кем карчыларын алып бергем. Азыркы убакта дагы бир эки запчастын бир жерге таштаган, жанагындай топор сыяктуу бир страшный экен. Бир биздин ошо орус улутундагы инсандар экен. Кадимки эле обычный эле үй, үйүнүн ичинде жөн эле жинди жинди инструменттер бар. Мен анча мынча заводдордон көрбөгөн инструменттер бар экен да. Мындай шаймандар, жанагындай моторго тиешелүү, моторго мындай неме кыла тургандайчы. Эгер мүмкүнчүлүк болуп калса, анда көргөзгөнгө аракет кылам. Азырынча ошол жака кетип атам. Барып уже кечээ мурда бир 2-3 күн, 2 күн болуп калды, 3 күн болуп калды, таштаганбыз. Бүгүн, жок, кечээ мурданы таштаппыз. Бүгүн уже кечээ даяр болуп калды деп, кечирээк чалып калды. Анан барайынбы, барбайынбы деп устага чалсам, эртең кел бир жолу, бүгүн кеч болуп калды деди. Болду экен деп, азыр эми буюрса азыр ошол жака жолго чыктым. Анан бир акабыз кечээ мал базарда дагы жолугуп калдык. Ука, мен сага комментарий жаздым, Матиз моторуна канча расход кеткенин мага айтып кой деди. Анан кандай кылат, кандай жок экенин дагы бир аз маалымат бер деди. Ошого карап менде дагы бир Матизим бар, алып барам деди. Көрүп аткан болсоңуз, ака, сизге кудай кааласа, комментарийге дагы бир жазып коюңуз, сизге кудай кааласа канча расход кетти. Жалпысына эле кызык болсо керек, моторго канча расход кетет деп. Ошону чыгымын көргөзөм, результаты кандай болду, анда сиздер менен бөлүшөмүн. О, бисмилля деп алтаран көргөзүп коеюн. Мына, мотор жок, кудай кааласа нөлдөн баштап полный кылынып чыгарылат, кудай кааласа. Мына, его матике деп коробка турат. Мына, кечээки калган жаңы аккумуляторум кың өтпөй турат го, кың өтпөй. Балким дунё бу көзләрең. Да выкидываю. На бензин нужен. Неге бар деп экен? А. Спасибо. Тоголонбош керек бекен? Ойнап окуп алдына коем экен да. Алдына коем. Алдын эле коеюнчу. Ооба, ошондо ал. Ооба, тоголонуп кетип экен. Оного кете берет. Керектүү запчасттар алынган, ошо бир эки азыркы кем карчылар бар эле. Барып эмне деди, жанакындай, атын унутуп калдым азыр, бир нерсе деди эле ошондой. Короче, бир сыйра чистка кылат экен да мотордучу, ичи, сырт, ичи эле, ичинчи. Ушул жактан алып келип, азыр таштап кайтара. Азыр же үй жакка кетем, же ошо шаарда кичине бир жерде контент кылам. Азырынча айдай берейин. Жолдун аракка салып алдым, наркы жолду көрбөпмүн. Бир кызылга ілешіп калсакчы, только кызылда жүрө берем да. Ушундай нерсе бар, ишенбесеңиздер, сиздер дагы көрсөңүздөр. Бир кызылга ілессеңиздер болду, кызылга ілешип жүрө бересиздер. Бир жашыл менен кеткен болсоңуздар болду, только жашыл менен кетесиздер. Мына жакта жаңы жабылып аткан мэрияны көргөзүп коеюн. Мына өтө жаман болуп алыстан кичинерээк көрүнүп атат, жакын барсаңыздар, өтө сонун. Биякта орус базары деп коет. Теги ылдый көзөп түшүп коет, ошол жака көзөпчү. Машинаны нере коюп койдум азыр. Канча мынча алтынчы күнү түштөн кийин анан азыраак болот деп коет. Алтынчы күнү келбейм, бирок түрүнөн табасыздар да. Бул жерденчи истеген нерсеңиздердин көбүн табасыздар бул жакта. Базар күнү эртең менен болот. Просто келип эрмек кылып кетсеңиздер, эстер малындагылардан бери табасыздар. Даже айылга керектүү полный шаймандар бар, полный. Кийимдер да бар дегендей. Эрмек кылсаңыздар болот. Какиликтердин түрү бар. Канчадан экен булар, какиликтер? 1000 сом, 1000 сомдон дейт. Түрүнөн бар, түрүнөн: сары ала, көк ала. Биякта Блять, самолет анакада адам кызык да, ар кимдин өзүнүн жанагы кызыккан нерсеси бар го. Мен азыр устага кирем. Сүйлөшүп койдум, күтүп атат мени. Канчадан экен, ака, буларыңыз канча? Потологу төмөнү канча, айтып коюңчу. 1000dan boshlab har 2,5 mingga to'g'ri. 2,5 миңге чейинби? Айырмасы эмнеде, ака, булардын? Ayrim fotoda bo'ladi. А, жакшы. Ютубка тарттым, ака, тартып коюнчу ютубка. Тартып коюн. Буттарында өзгөчөлүк бар экен, ака, буттарында. Bo'lgisi ham bor. Bo'lgi ham bor. А, жакшы, ака, базарыңызды берсин. Канчадан экен, ака? 2000денби? Порода эмне? Желтый капкан. Түрүнөн бар экен. Ойнойт ака булар, а? Ойнойбу жанакындай? Той пойго ырыткандар ушуларбы же башкабы? Тойго ырыткандар. 2 жашар. Алар башкабы, ака? Интерес эмнеде, ака, бунун? Зор экен. Базарыңыз берсин. Көбүнчө улуу адамдар келип көрөт да, жаштар бар, бирок азыраак жаштар. Жаштар азыраак. Мынага окшогондор. Өзүнчө базарда көрдүңүздөрбү баягы чакан. Азарт деген нерсе бар да. Азарт деген. Жаңы кепка менен очка алып куттап койсоңуздар болот, бирок ушу орус базарынан алып бериңиздер, мен шаарга келип өтө кымбат калдым. Же башкача. Канчадан экен булар? 1,5, бирөөсүбү? Жупу. Жуп, а шерик мененби? Бул канча, жашы кантип эсептейт, ака, бунун? Жашы кантип эсептейт? Жашыныбы? А. 2 айлыктар булар. 2 айлыктарбы? Чоңоет да булар, жана тоттугушпу? Ушундай эле турат, эми. Азыраак чоңоебу? Сүйлөбөйт булар, ака, туурабы? Жакшы. Зор экен дейт. Башыңыздан кызасыңыз. Экен. Муну көклөрү сенес. Муну жигерин окушlar сампы бул. Айырмасы эмне, ака, булар? Айырмасы. Немесин? Азыр кайтсаңыз го. Азыр Сам бирдеке дедиңизби? ма муну турат. Ашылар көкүш болсо, эркек болот. Эркек болот. Жигерин окуш болот. Ошолор самка болот. Булдар. Эркек ургасы экен да, айырма? Зор экен. Базарыңыз берсин. Сен мына тургачы. Коян канчадан? 500. 500. Я, эркек ургачы. Ургачы. Бар ургачыбы, бешөө тең? Ургачы. Эркек ургасы кантип билсе болот? Көтөрүп көрүш керекпи? Канча айлыктар булар? 500. Айлык. Айлык. 2 ай. 2 айлыктар туулган. Тез чоңойт экен булар анда. Баары эне, мына энеси менен ата энесиби же? Бирби баары бешөө тең? Муну каерде, шаарда эле кармайсыңарбы? Биякта эле, биякта эле кармайсыңарбы? Ютубка тарттым го, Ютубка эле киргизип коем го. Али жер чукуп кетет дейт го, ошондой жандай эмес булар. Жер Порода экен. Калифорния. Калифорния. Эми шоу экен болсо. Жакшы, базарыңарды берсин, тамам. Кеттик эми, туугандар, кайтара. Бир баллону мына чыгып кетиптир. Бир баллон чыгып кетиптир. Я, бисмилла, кайталы эми. Эми кайталы. Ай, машалла, машалла. Муздак жерге барыптыр. Шланга менен жерде суу бар эле, суулар сиңип кетип атат, зәк. Күндүн ысыгына ушуда чыдабай кетип атат. Карагыла. Кайфталып, муздак жерде жатат. Бул жерде азыр кыскача бир сүйлөй турган бир нерсе бар да. Жакшы сүйлөй кой десем, азыр эле сүйлөгөндөй болуп атат. Ошол үчүн азыр бир жакшы жооп берип коеюнчу. Санат тууралуу. Санат деген да. Семизирээк кармасаң болбойбу дейт. Мындай күн ысыкта ат кармагандар, мындай күн ысыкта семиз кармаган болбойт. Кармаш керек, болот. Ал үчүн үйгө байлап отурушуң керек да, эч жака жылдырбай. Миллион жанар, машалла, кулун тартмаңыз, кулундун. Сараттын бир тууган укасы болот. Бир тууган апасы бир, аталары бөлөк да мына. Бир тартып коюңуз. Ай, машалла. Аканын укасы мына. Машалла. Бир тууган укасы. Нон айтам. Атты. Бул жана үйдө, ай, машалла. Үйдө байлап олтурган аттарга салыштырбаш керек Сараттычы. Муну мен бул охотага жүргөн ат, бучу. Каптал саптал таш баш талаага чыгам тынбаган ат да. Ошон үчүн семиз кармасаң сөзсүз түрдө айныйт да, мындай ысыкта адам айнып калайын деп атат го. Муну минип алып Секин айланып келем кечирээк, күн салкындаганда, ошон үчүн. Кудай кааласа, семиз деле кармайбыз бир аздан кийин. Азыркыга болот. Анан жазат десе эле жаза бербейли, ошону жазып аткан адамдар. Жакпайбы? Секин өтүп кете бергиле. Мына контенттер жакпасачы. Просто деген жери бар да. Жана бул мына тайгандар менен жүрүп, тайгандар чыгып калган сайын булардын артынан жүрө берип, бул деле уже мындай накачанный болуп калайын деп атат да. Эми буга анчалык чыга элекмин, өткөндөрү 3-4 күн секин чыгып келдим эми. Ал эми буудай суудай караганча, чөптүн калганын караганча дегендейчи. Азыр эми как положено секин күн салкындатып, я бисмилля, барып турабыз. Миниш үчүн орто эт кылып эле кармай бериш керек. Сен ат айнийт. Жанагы семиз адам менен мына орточо адамды байкасаңар, арык болсоң да болбойт, кыйын. Орто болуш керек. Семиз адам бул киши баса албай кыйналып кетет. Жолдоштор бар. Мына сугарып секин аркама келет. Мына прицептерин, тракторлордун прицептерин иштелип алгандан быйыл алып кетти, карагылачы. Эй, дейт бак. Антип мынтип чөп жыйнаш керек, кантиш керек, мынтиш керек, мотор кылыш керек дегичеңди. Беде суга, беден экинчисинде сугара турган убакыт келип калыптыр сонда. Аз нерден көрүшүм керек аз. Мына барып кимге коюп атат экен, очередь барбы жокпу, барып сурайм эми. Издеп барып. Биринчиси, экинчиси, муну ким коюп атат экен? Мага ушу менен кетет. Ушу менен кетет да магачы. Азыр эми буну барып сурайм. Ким коюп атат экен азыр билип, андан кийин анан Кудай кааласа коебуз. Биринчи билели ким коюп атканын, даректерин. О, бисмилла деп скотчтон чыгарабыз. Калпак секин коюп коеюн. Салабыз скотчко. Артты бир заднийдан карап коебуз да кетебиз. Азыр биринчи мергиле киребиз сразу. Мергиле кирип көрүп карайбыз азыр. Мына көчөгө кирип барабыз. Ушак көздөп барып билебиз астанды. Машина шерчең келеткен дагы жерде жанакы неме бар да, канал бар да, бияка өтө албайт. Ошол жерден капталып турат. Мына жактан кеч керек азыр. Эки суу тең кулап келдим. Бири мына жака көздөп кетиптир, кой жерден. Экинчиси мына аркта кетип атат эми, азыр билейинчи каерге барат. Может, ээси отурабы башында. Ээси отурган болсо, качан бошойт экен, сурайын эми. Аба районунда болуп атат. Суга чери айылдын чети.